этот логистический центр, это ведь не только хранение, склады, это еще и документально уж керек. Там менде мындай суроо. Өкмөт айтсаңыздар, мүчөлөр кто есть. 2018 жылы канча фура, канча тонна биздин сельскохозяйственный продукцияны Россиядан, ЕС мамлекеттеринен Кыргызстанга кайрылып келди, да? Өткөрбөй койгон боюнча да? Ошо бойдон да. Вот жалпы общий цифра, сумма барбы? Жок да булар. Жок. Минсельхоз. Урмат депутаттар, бул чын айтканда көптөн бери айтылып өткөн маселе Кыргызстан ошол ЕСке мүчө болгондон бери ошол Россиядан бир топ. Байке, кыскача канча тонна кайрылып келди? Эч кандай кайрылып келген жок. Официалдуу түрдө эч. Мондай бетти кара туруп алдаган сиз мында токтотпойсуңарбы? Жок да. Как это жок да? Расмий сайттарда, жаңылыктарда кетип атат. Биз сурап атабыз, Россельхознадзордон сурап атабыз, Казакстан сурап атабыз. Официалдуу Кыргызстандан мына ушул биздин пограничниктен ылдым бияка өткөн жок. Эркинбек Ибраимович. 18 жылдан бери мен айтып берейин. Эркинбек Ибраимович. Экман Чуркаевич, Кудайдан эле корксоңуз Можно, да? соцсеть Акпрессти 24 Я говорю. жазып атпайбы? Казакстанда, Россияда өткөрбөй кайтып келип атат деп. 264 модификация бар. Эме Улсатпай. Же маалымат жок эле, андай бизге официально бизге кайрылып келген жок. Кайтып келдим деп туруп ошентип айтсаңыз болот. Андай бул жок деп эстем. Жок, кайрылып Кыргызстан территориясынан келген жок. Эркинбек Ибраимович, сиз башкача сүйлөңүз да, сиз мынтип айтыңыз. Экман Чуркаевич, сиз мынтип айтыңыз. Урматтуу министр да, командировка заведующийлерди в ранге замминистр жүргенде кыйынсыңар, анда мойнуңуз калбайсыздар да. Еще Минэкономика асыл алдыңыз да. Вообще биздин чиновниктер каталар мойнуна алган билишпейт. Вот здесь просто ачык айтыш керексиңер. Ошол тонналап, миңдеп тонналарбы кайрылбай, они на месте дешево в убыток себе отдают деп айтыш керексиңер, ачык. Сөздүн ачыгы. Бул биринчи, экинчи, именно министр, айыл чарба министр сизге айта турган сөз. 25-ден 29 сентябрга чейин Евразийская деловой форум, Евразийская неделя деген биздин ЕАЭК мүчөлөрүнүн министрлери чогулуп, сиз бардыңыздарбы, урматтуу коллегалар? Резиденцияда. Барганыңар уксаңар керек. Тигран Саркисян публично вас всех, уважаемые чиновники, обмакнул вот так мордой в грязь. Если вы не слышали, я это слышала. Он буквально заявил: бизнес в Кыргызстане, как те студенты, которые не учатся, хотят потом экзамены наскоком сдать. А почему он обвиняет наших предпринимателей? Это вы виноваты. Министр экономики, министр сельского хозяйства, непосредственно Эркинбек Ибраимович, сиздин күнөөңүз. Азып туралып бияктан деген бет тырмал кылып туруп, бир да фура кайрылып келген жок деп кантип айтып атасыз? Сиз билесиз да, что они не смогли продать. Они были вынуждены там задешево отдавать. И выгрузить. Если утилизация кетпесе, то задешево кетти. Билесиз да. Аны эмне бияктан айтып атасыз? Же камерага айткан кебетегизби? Камераны өчүрүп эле коебузбу, эч сыртка чыкпасын деп атсаңыздар. Но баарыбыз билебиз да. Он открытым контекстом говорит. Почему-то, урматтуу Саладин Абдираевич, Евразийский деловая неделя резиденцияга Саркисян менен башка министрлер келсе, биздин ЯЭКтеги министрлерибиздин баары ошакта жүрөт. Парламент 4 жылдан бери муакка чакырып атабыз, бирөөсү бизге басып келбейт. Эмнеге? Эмнеге ошакта министр сельского хозяйства, өкмөт мүчөлөрү эмнеге айткан жоксуңар? Депутаттар, профильный силердин комитетиңер 4 жылдан бери биз менен урушуп атат. Басып койгулачы деп. Эмнеге келген жок бизге? Эмнеге бизди тоготпойт? 15-20 миң евролык зарплата алышат. Чего они там сидят? Давайте Саладин Абдираевич, я буду обращаться к спикеру, я буду обращаться к президенту, я буду обращаться к правительству. Мы должны отозвать наших министров. Туда едут дармоеды, туда едут те, которым глубоко наплевать на Кыргызскую республику. Кто из вас не разговаривал, кто на этом форуме был? Армяне открыто сказали: кыргызы, ваши министры там по кабакам ходят, тусят, но никто не отстаивает ваших прав. Ни за одного бизнесмена никто не бьется, деп. Ваши министры в ЯЭКе, которые именно представляют Кыргызстан, армяне бьются, маленькая страна, биздикиндейли, они насмерть бьются за каждую преференцию. А вы ездите в Москву, катаетесь и приезжаете. Вы – это часть ответственных министров. В 2013 году, 2015 году
Министр экономики, премьер-министрлер, когда мы уходили в ЕАЭС, казахи 2200 позиций отвоевали, кыргызы 200 позиций отвоевали. Вы тогда продали, вы предатели Родины, которые это те были министры, без мамлекетти сатты. А теперь те министры, которых мы туда назначили, парламенты тоғытпой гелбейт, біздің председатель комитета тоғытпой гелбейт, өкмөттү тоғытпой гелбейт, алар деген біз тияқта ЕАЭСте, они у нас там какая-то белая кровь в рамках ЕАЭС болып қалыптыр. Продвигают свои компании, занимаются собственным бизнесом. Они сюда на отчет не приходят. Давайте их отзывать. А зачем нам Евразес? Я ставлю вопрос, я прошу средства массовой информации опубликовать. Зачем нам Евразес, если наши собственные министры нам не подчиняются? Мы парламентское государство? Или мы конфедерация Россия кирип калдык бы? И мне бизге башы ишпейт. Наши товары оттуда возвращаются. Хоть один министр на совете в Евразес поднял этот вопрос? Нет. Глава таможни, когда туда поедет, глава экономики и министр Чодуев, когда поедет, он хоть раз поднял этот вопрос? Нет. А почему вы всю ответственность выгружаете на президента? А Өкмөт, вы чем занимаетесь тогда? До этого Атамбаев ходил, лоббировал, каждый преференционный. Теперь, оказывается, Джейнбеков этим должен заниматься. А вы зачем нам все тогда? Министр сельского хозяйства. Бұл ачуучындык могу министрлерди биз чакыртып алабыз бияка, же биз тияктан деген парламенттин атынан деген комитеттин атынан, спикердин атынан жазабызбы? Бул маселени көтөрүш керек. Бул бизге мамлекеттин кызыкчылыгын саткан, өз кызыкчылыгын ойлогон, ЯЭКтин ичинде отурган министрлер кереги жок. И вот эти все сельское хозяйство, которые туда отправляют продукцию, они как сироты. Они никому не нужны. Если к Чодуева знакомые есть, если через Минэкономики знакомые есть, они как-то, может, пройдут. А все остальные, которые как сироты, не проходят. И такие ребята, вот, которые с Турции приехали, вы никогда не откроете. Знаете почему? Потому что каждый министр там сидит на откате. 10-15%. Каждый чиновник сидит на откате. Поэтому вам какой-то там молодой замминистр силерди мынтип атат, кимсиң деп, ким аркылуу келдиң. Кече мага тоже приехали европейцы, бельгийцы. Келип туруп айтат, мы хотели открыть фонд для кредитования. Нацбанк ваш нас не принимает, министр экономики не принимает. 9 чиновников, с которых мы встретились, попросились сесть в долю. Я попросила визитки, говорю, дайте, говорю, я их в соцсетях на своей страничке опубликую, как предатели Родины. Оборот, ту компанию, которую они создали, они занимаются, оказывается, этим фондовым биржами 1,5 миллиарда евро. Нам не нужны 1,5 миллиарда евро, правильно? Нам нужно, чтобы часть денег осталась в чьих-то карманах. Я этих ребят тоже, я буду обращаться к премьеру, чтобы они их тоже приняли. И вас надо завести к премьеру, чтобы сели, переговорили. Уят, Эхмат Журукпаевич, вы не должны этим заниматься, вы не должны такие постановления приносить. Это их работа. У нас маленькая зарплата, у нас бюджет маленький, дегенмен, кататься в Китае на халяву-то успеваете? У вас у всех есть машины, успеваете, у ваших заместителей есть машины, у парламентариев их нету. Есть привилегии, есть бюджет. И почему-то под under the spot какой-то английский, под освещением только парламент, бьет только парламент. Ваши машины, ваши расходы еще никто не проверял. Вот каждого министра мен чыгартат элем. Тапкан окатынан баштап, декларациянан баштап, и жинакына чейин, никакую пользу вы принесли. И мне очень стыдно, что, извиняюсь, глава ЕАЭК сидел у нас в Кыргызстане за нашим столом, и вот так наше все правительство обмакнул вот так лицом в грязь и сказал, вы бесполезные, вы... И он так и говорит, вы настолько забюрократизированы, и вы свои бюрократиңарга чөгүп кеттиңер деп айтып атат. Эч ким ошакта уялбай, бетиңермен канчада отурдуңар. Мен ошакта жок болуп турмун да. Мен барсаң, айта турган сөзүм ошактан айтмакмын. Бир да министр, и ошакта отурган биздин ээк министрлер чуркап барыштыр ошакага. 4 года мы в парламент их не можем позвать. И 4 года они нас игнорируют. Что должно произойти, чтобы они сюда приехали? Уважаемый председатель, это ваша политическая воля, это должно быть политическое решение. Мы должны их отозвать. Они занимаются там коррупцией, они лоббируют собственные интересы. Армяне такая же страна, как и у нас. У них получается, у их таможни получается за час растамаживать, потому что политическая воля была. А у нас не получается, потому что мы не хотим. И наши министры парламенты тоғытпой, потому что тяқта Россияда отырып қарашпайды. Мен айтып кетет елем. Жоқ. Сөзіңіз Эльвира Жербаева, уктууга 3 жолу кайталап атасыз, бір сурооңузду. Сіз тура түшүнсөңүз, мен башка адам депутаттар отурат эмне. Бир сыйлай Эльвира Жербаева 3 жолу кайталап. Владимир Абдираевич, просто давайте протокольное поручение кылабыз, давайте чакыртабыз, давайте отзыв кылдырабыз. Мен сизге жооп берип коеюн. Аны чакырта турган процедурасы очень долгий. Аны эч ким чакырта албайт. Срогу февралда бүтөт алардын.
Анда ошолорду Ошондо келгенде, келет болду. ошондо Аны чакырып келет, это невозможно. Вот Эта когда они- процедура, пока все президенттермен согласовать еткиче, это уже год даже пройдет. А у них в феврале срок бітет уже. Если мы на таких птичьих правах, зачем нам ЕАЭС тогда? Если наши не могут Ошондой реализовать свою соглашение продукцию. бардык ошондой жазылып калган элбери жер. Назначение, снятие, это очень... Назначение еще ладно, как-то 4-5 министрмен, президент менен согласовать етет, а снять это вообще не предусмотрено снимать это. Как и в жогорку кеңеши депутатты отзыв кылганда, то же самое и там такая процедура жазылып калган. Сөз суроо берсиңиз Искендер Төрөбаевичтен.